Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр, достор! Биз бүгүнкү чыгарылышты Ноокаттын Токтомат Зулпиев айыл аймагындагы Калдайдан, кайрадан эле ошо Эмил аканын короосунан. Бүгүнкү чыгарылышта айтымына караганда, улагы таанай аттар чыгат экен. Сиздерге бир толук маалыматын жеткирүүгө келдим. Эгерде аттар жаккан болсо, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Бүгүнкү чыгарылыш тууралуу анда биз сиздерге бир чекеден баштайлы. Эмил ака, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштер жакшы бекен? Шүгүр, рахмат. Тынчсызбы, ака? Тынч. Аттарды чыгарууну баштадыңызбы? Жаңы ат келди. Жаңы аттар келди бекен? Улагы Тамай деген ушул да. Улагы Тамай деген ат ушул, машалла. Бастыгы өзгөчө экен, ака, мунунчу. Уулары бар жогу жайында. Бастыгы өзгөчө экен. Жаш тууралуу айтыңчы, ака, биринчи. Жашыбы? Жашы 7 жашар. 7 жашар. Породасы кандай болушу мүмкүн? Породасы карабайыр. Таза кыргыз жылкысы. Таза кыргыз. Жаныбар, машалла, 7 жашар. Улагы өтө күчтүү амачы. Улагы күчтүү. А ушул жерде чуркаштарын бир көрүп, тамашалап экенбиз да, ака. Бул үйүрдөн келип, арыгыраак да. Кичине мынары бери бастырып жүрөбүз эми. Куттары таптаза. Куту таза. Бир да айып жок, тең куту колунда. Такасы жок. А така жок, күч турушта. Такалары түшүп калыптыр. Машалла, мына, достор. Өтө жоош аттагычы, үстүнө отурсаң, эме өзгөрөт. Аттарды негизи жакшысын да айтса, элек бир мындай карап, жакшы бир Бастырчы. Ат жакшы деген, достор. Бою канча чыгат? Бою 1,60 бар. 1,60. 60ка жооп, ака, машалла. Мына бир бастырыңчы, Дайыр ака, үстүгө карап бир. Мына, жаныбар, эмне экен, ака, шырам окшойт бул, а? Аркада ошол тубаса тайынан бери бар экен. Жаштайынан бериби? Бирөөлөрүн көрсөтүң эми, бир аттын өнөрүн көрөйлү, а, өнөрүн көрөйлү. Дайыр ака, бир камчы керекпи өзү буга? Камчы керек эмес өзү. Керек эмеспи? Бурулуштары. Бирөөлөрүн көрсөтөйүн, катуу катуу мине бериң, Дайыр ака, бир бир кое бересизби, кандай кыласыз? Кое бериң ордуңуздан, а, айдаңыз, жаныбар. Кетти, мына, кетти, мына, достор. Дагы бир бери кайырсын эми. Мүнөзү, ден соолугу жакшыбы, Эмил ака? Ден соолугу жакшы. Жооштугу жоош, а? Жүгүрүштөрү да бар. Дагы бир кое бериң эми, Дайыр ака. Кат кат кое берер. Камчыны салып туруп азыр кое берет окшойт. Кетти, мына, кетти, мына, мына, мына. Бол. Жумшак. Ооз да жумшак. Сат буруп койсо да, буроолорун көрсөтүп койсо. Жылоолорун бир тизгиндеп көрсөтүң, ака. Болду, бер. Болду, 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 болду. Дайыр ака жыгыта бурчуп эле атты. Мына, достор, эми. Дыханиясы дагы жакшы. Дагы жакшы. Мындай бастырып туруп. Кашкасы дагы узундан түшкөн. Кашкалары дагы бар, карасаң, ай. Баасын айтың, ака, бири. Аман күлүк эмеси. Келиштирип айтыңыз. Ат көрүнүп турат, ака. Беш бештин аты да ыраса. Калдай калтырыш керек экен да көз бул атты. Айтың эми, баасын канча дейсиз? Баасынбы? Баасын 2800 доллар. 2800 доллар. Болду, болду. Кетти, мына, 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 мына. 2800 доллар айтылган баасынан кем болобу? Болот да. Соодалашып көрөбүз, а. Болду, болду, болду. Соодасын берсин, Эмил ака. Жамаш самаш ондой нерсе жок, оозу дагы жумшак. Оозу дагы жумшак. Өтө жакшы жоош. Жерге түшсөңчү, жаныңда ээрчип жүрө берет. Жерге түшүп, бир неме кылып койгун, кайра дагы минип койгун. Токтогончо миниң эми, Дайыр ака. Бир минип койгун. Узун субагай. Жоош да. Мүнөзү жоош тең, а. Жаман жакшы ат. Тездиги тез. Өтө тез. Болду. Машалла. Болду да. Болду, болду. 2800 доллар. Биринчи номер кетти анда. Биринчиси кетти, экинчисин көрсөтөбүз. Мына, достор, экинчи номердеги ат келип калды мынанда. Анда экинчи номердин баасын, толук мүнөздөмөсүн жеткирүүнү баштайлы анда. Эмил ака, айта бериң эми, Сакен. Экинчи номер ушул. Кара ат. Кара ат. Эч бир жеринде агы жок. Кара байыр бирок. Таза кара байыр. Жылоону көрдүң. Жылоону. Жаныбар эми улакка чабыла турган аттар ушулар да, акелер, а? Улагы бар бунун. Чабылып жүргөн. Быйыл үйүрдө жүрүп туруп, кече жакында кичине туруп калган да экен. Чаппайбыз муну. Чаппайбыз. Карасаң, ичтери да ырааза салаңдап турат. Бирок зардасы бар дең, а? Зардасы жакшы. Буруулору бар жогу жайына путунда тебеленген жерлери дагы бар улактачы. Улакта токтотуңчу, даяр экен. Так, жана путу бир көрөлү. Путу колу таза. Албан туяктар экен, ака. Үстү кандай экен, дай? Өтө жоон экен анын нелери. Үстү толобу? Ооба, дал тартсаң өз. Нери көргүн? 1 гектар эмне бала. Жаман жоон де. Канча дейсиз? 5. 5. 5 алсы. Күчкө толгон убак экен да, ырса бир, а? 8, 9да да, 9. Бою канча чыгат экен, бою? А. Бою. Бою 1.65ке жооп. Килосиям бар, 65ине гарантиям. 1.65, а? 65ке жооп тең. Бара. Мына, достор, көкүрөгүн бир Көкүрөктү кара. жакындан көрсөтөлү. Көкүрөгү кең. Келе башы мынакей. Как келе деген уш экен да, эмилек, а? Как келе деген ушул экен да дең. Келе мына. Таза улагы тамай дегендерге мына. Бурууларын көрсөтүң, даяр экен мына. Бурууларын көрсөтөйүн. Тал дадыл жылуулатып туруп буроо кылып койгон да. Мына. Ол берега буруң. Дагы бир кагып койгон дагы. Мына. Яласы зор деп берди. Болду. Такалары барбы? Такалары туяк өсүп кеткен, алдында бар экен, аркасына түшүп калды. Канча дейбиз эми, ака? Баасын айтыңчы бир. Баасыныбы? Баасын жөндү базар баа эле коебуз. Бизге дагы сал жөндүрөөк келди мына. Баасы 2000 доллар менен болонжу. 2000 доллар. 2000 долларга. 180 миң сом тегерек, а? Да, суутуп алып бирөө дагы ат кылып алсын ушуну. Ат кылып алсын. Өтө жакшы ат бирок, жоош мүнөзү дагы. Мүнөзү дагы кырмаган жок. Ден соолугу, жебеси жакшы. Нарак айдап кой. Нарак айдап кой. Яман тез бирок яман. Аягы жеңилби? Аягы жеңил, эми аз чапканга болбойт да. Кече турган жеринен эле алып келгенде. Жакшы. Эмилек, анда соодаңызды берсен, бир жакшы клиенттер келсин иншалла. Бүгүнкү чыгарылышка айтымына караганда ушул улагы там аяктар чыкты. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Мына, достор. Бүгүнкү чыгарылышты ушу менен соңуна чыгарабыз. Аттар жакса, класс деген белгини басып, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып көрө бересиздер. Эмилек, тынч болуң анда. Кийинки чыгарылыштарга чейин, достор. Көрүшкөнчө.